Маданият жагында, болбосо адабият жагында, искусство жагында бул киши ирдүү кылгандай камылга, ар бир чыгармасында бул кишинин ала тоодой табылга, болбосо кинолору башкабы, кооздоп турган сахнана канча дагы түгөнбөйт. Ошону күн түнү дагы айтсабы, болбосо кинолордун эсеби. Мына ак калпак кыргыз мекени белгилүү болдуң а кишинин чынында, белгисиз болсо дагы кетери а кишинин чынында кандай адамдай экени. Атүгүл саясаттын жагында, парламенттин залында дайыма акты сүйлөп турчу эле, эч бир сөздү буйтатпай а киши такты сүйлөп турчу эле. Атүгүл жана «Кайран эл» деген киносун кээде карагандан корккон бар, аны саясатка такашып сактанып турган достор бар. Ошол албан албан эмгекти кылып кетти докебиз, эртерээк эле дүйнөдөн ошол жылып кетти ой докебиз. Бүгүн эскерип турган чагыбыз, элдер, кабыл алыңыз. Азыр көзү бар болсо, туугандар алдыбызга келмек да, полетчу чылым түтөтүп, ошол бакылдап сүйлөп бермек да, эл алдында болмок да. Азыркы биздин до бийликке ошол аксакалы болмок да. Эмесең айтайын, тууган сайрадым, чогулуп келген аймагың болуп турган кез экен, эскерүү тоюңду, майрамың эмесе эч кандай мындай табылбайт эсил кайран залкар кайраны. Аксакалдар, өтүнөм, болсоңор докедей болсоңор да, докедей болсоңор. Мына доке кетти, ордун ким басат? Эгерде аксакалдар бар болсо, Кыргызстанда 85 киши 7-апрелде өлөт беле? Өлмөк эмес. Доке деле башка народныйларга окшоп, мына канча народный деген акындарыбыз бар, тойлорго барып гана ырдайт да, беш бармак жеп, казы карта жеп. Народный деген акын болобу, жазуучу болобу, артист болобу, бул эл акыны деген сөз да. Эл акыны элдин алдында жүрүш керек, эл жазуучусу элдин алдында жүрүш керек, эл артисти элдин алдында жүрүш керек, эл аксакалы аксакал болуш керек. Кеп жанагы той өткөргөндү мактап ыр ырдаганда эмес, эл үчүн күйүш керек да. Докебизде эле канча сунуш болгон, мен билем, бийликтен: «Эй, доке аксакал, сый жүрбөйсүзбү, орден берелик, баардыгын берелик». Мына биякта Азымбектер отурат, Өмүрбек Чиркешевдер отурат, жакшы билишет кандай гана сөздөр болгон. Ал деле киши жыргап, ордендерди алып, интервью берип жүрө берсе болмок да. Эл деп, журт деп жүрүп, ичинен кан өтүп, өтүп кетти.